Сизге рахмат, ыраазымын. Мына ушул курска келгени кичине өзүмдү өзүм баалап, сүйүп баштадым. Кечээ ноутбук алдым, өзүмө позволять этчү эмесмин, мага кереги жок деп койчумун да. Анан мындай болсо, мындай школдо иштейм өзүм. Анан кийин эме, үйрөнгүлө, ноутбук алгыла деп калды да. Анан мен деле алайын, чын эле пенсия болсо, пенсионерка болсом, эмне болмок эле, баары бир мен деле үйрөнүшүм керек, мен да иштейин, татыктуу болуп иштейин деп, анан кечээ алдым да. Анан ушул курска жазылганы кичине ачыла баштадым. Бир убакта жакшы эле болчумун, ачылып калгам. Андан кийин өзүм замкнутый болуп кеттим да. Анан башкалар да айтат да, эмне башкача болуп калдың депчи, таптакыр эле деп. Анан ошо өзүмө көп түйчүп алып эле ошондой болдум да. Анан кийин бул курска келгени жашоо өзөгүнөн баштадым, трансформацияда окуп атам, акырындап келатам. Ийгиликтер бар, бирок акырындап келатам. Ыраазымын ошо сага жолукканыма, ушул курска жолукканыма ыраазымын. Ошо өзүмдөн алган билимдер аркылуу көп суроолорго жооп ала баштадым, проблемалар акырындап чечилип жатат. Ыраазычылык менен жашаганды үйрөнүп жатам. Ата эне тегине ыраазычылык айтып.